Баардык партиядан чыгып аткандар, менин баракчамда жарнама канча болот, бул партияны мактап кой, тиги партияны мактап коюш, бир айга канча турат дегендерге, эч кандай башкалардын суммасындай 20 000, 30 000, 50 000 доллар эмес, бекер. Менин баракчамда, эгерде партиянын мага программасы жакса, партиядагы инсандар жаңы, буга чейин өкмөткө келе электер болсо, ошолорду колдойм, ошолор бекер болот. Чын дилим менен, чын жүрөгүм менен мен билимдүү, илимдүү, күчтүү жаштарды колдогонго даярмын. Беп бекер жарнама. Мен ойлойм, буга чейинки политикадан алысмын, албетте, жаман көрбөңүздөр. Буга чейин парламентке барбаган, депутат болбогон инсандар болуш керек деп ойлойм да. Кептин баары баягы тажрыйбада эмес, кептин баары ошондо депутат болуп туруп, бир нерсени өзгөртө албаган инсандар кайра келип бир жаңыланууну киргизе алатпы, маселе ошондо. Ошондуктан жаңы жүздөрдү, жаңы, күчтүү, билимдүү инсандарды мен колдогум келет чын эле бул.